Ассаламу алейкум, достор! Жаңы тренд сайт бүгүн чыкты. Бул сайт 8-октябрь жаңы сайт түзүлдү. Бул жерде минималдуу депозит 10 доллар болуп саналат. 10 доллардан баштап акча салып, прибыль көрүп иштесек болот. Алдын ала айтып коеюн сиздерге, бул жерде рискованный сайт. Жалпысынан алганда, регистрация болуп киребиз, регистрация болуп катталабыз дагы. Так, бул жерде биз балансты толуктап алдым мен Binance аркылуу. Эми VIP тарифин сатып алабыз. Мынакей, бул жерде күнүмдүк VIP 1 тарифи 50 доллар болуп саналат. Мынакей, балансым 50 доллар болуп калды, 10 доллар бонус катары берилген болчу. Эми VIP 1 дегенди, Join дегенди басабыз, Confirm дегенди басабыз. Мынакей, VIP 1 тарифин өзүбүз сатып алдык. Эми мына Task деген жерден кирип, задание аткарабыз. Так, че там башкача болуп атат? Могул жактан аткарат окшойбуз. Аха, ушул жерден аткарат экенбиз. Мына, Start Watch дегенди басабыз. Главныйда эле могул турбайбы, могул жерде VIP 1 деп туруп, мына заданиялар турат. Ушул заданиядан эле мынтип басып коебуз, бир гана жолу басабыз. Болду, бир гана жолу задание аткарабыз, 1,5 доллар иштейбиз. Мына, 1,5 доллар уже иштедик. Буну биз дароо эле чыгарсак болот. Мына, ушул баскычты басып туруп, биринчи кошелек адрес киргизип алабыз. Мына, көктү басып туруп, TRC20 адрес киргизебиз. Бул жерге адресибизди жазабыз. Так, адрести алып атканда Трондун сетинде адресибизди алыш керек. Мынакей, алдым, аны бул жерге коебуз. Эми биринчи регистрация болуп атканда транзакция үчүн цифрадан турган пароль түзгөнбүз, ошону жазабыз. Так, аны да жазып алдым. Эми мына, Submit деген баскычты басабыз. Ушинтип биз кошелегибизди привязка кылып алдык. Мынакей, эми Назад басып, кайра акча чыгарууну бул жака коебуз. Бул жерге 1,5 деп жазабыз, Submit дегенди басабыз. Паролду, баягы акча чыгарууда цифра пароль түзгөнбүз, ошону жазабыз. Так, ал паролду да жаздым. Мынакей, биздин баланс кетти. Азыр бир аз күтө турабыз. Балансыбыз Бинанска келип түшүш керек. Бинанска чыгарсак, Бинанска, каяка чыгарсак, адресибизге келип түшөт. Referral Friend деген жерден мен уже ссылкамы группама таштадым эле, үч адам уже катталыптыр. Анан ол жерден Invite Friend дегенди бассак, реферальный ссылкабызды чыгарып берет. Мынау биздин реферальный ссылкабыз болуп саналат. Ошону копиялап алып, артыңыздарда досторуңуздар болсо, каттасаңыздар болот. Буга эми мына VIP 4, VIP 5 тарифтерин сатып алышты сунуш деле кылбайм 1000 долларга, 2000 долларга, 5000 долларга, себеби бул сайт рискованный. Так, реферальный программасы боюнча мына Reward деген жерден көрсөк болот. Анан канча процент бизге төлөнөт, ошолор дагы бул жерде жазылуу. Эгерде VIP 1 боло турган болсок, 11% деп жүрөт окшойт, 11%. Мынакей, 11%. Же бул VIP 3 болсокпу? Кыскасы, мына, акчабыз да келип түшүп калды. Бинансты текшерип көрсөтүп берейин сиздерге азыр. Мынакей, мына биздин акчабыз дагы келип түштү. Ушу, достор, акча 2-3 мүнөттө эле келип түшөт экен. Каалоочулар болсо, кирип иштесеңиздер болот. Так, в общем, түшүндүңүздөр деп ойлойм. Дагы бир сыйра жалпылап айтып берейин сиздерге. Биринчи катталганыбызда 40 доллар бонус берилет. Ошол 40 долларга 10 доллар салып, VIP 1 тарифин сатып алсак болот, күнүнө 1,5 доллар иштейбиз. Ал эми VIP 2 тарифи 100 доллар, ошондо 60 доллар салсак, күнүнө 5 доллар иштейбиз. Андан кийин VIP 3 тарифи, VIP 4 тарифи болуп кете берет. Кыскасы, бул тарифтерди тууралап анан саласыздар. Мисалы, мына биздин тариф VIP 1 тарифи. Бул жерде ошондо бир айга 45 доллар табат экенбиз, күнүнө 1,5 доллардан таапчы. Бир эле жолу задание аткарабыз. Ал главныйдан могул жерден бир эле жолу заданияны аткарып коебуз. VIP 0 тарифинде эч кандай задание жок. Бул заданияны бир жолу аткарып коюп эле, акчаңыздарды чыгара бересиздер, без комиссия чыгат.